Республикасынын айыл чарба, тамак аш, өнөр жай жана мелиорация министрлиги дүйнөлүк банктын жардамы менен ишке ашып жаткан жайыттарды жана мал чарбачылыкты башкарууну жакшыртуу долбоорунун ишин мыкты чагылдырган жалпыга маалымдоо каражаттарын өкүлдөрүнө сыйлыктарды тапшырды. Бул долбоорго Талас Турмушу, Чүй Баяны аттуу жергиликтүү гезиттер жана Nextv телекомпаниясы менен Биринчи радио корпорациясы, ошондой эле Кабар маалымат агенттигинин кабарчылары катышкан. Анын ичинен жайыттарды жана мал чарбачылыкты башкарууну жакшыртуу долбоорун чагылдырууда эң жакшы деп Талас Турмушу гезити табылып, анын кабарчысы Кенже Бөдөшова Ардак Грамота жана Lenovo үлгүсүндөгү уюлдук телефон менен сыйланды. Ушундай эле Ардак Грамота Nextv телекомпаниясынын жетекчиси Жанат Токтосуновага жана Чүй Баяны гезитинин кабарчысы Айнура Жанышовага тапшырылды. Калган жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрү да алкыш баракчасы менен сыйланышты. Жанат Токтосунова, келиңиз. Жалпы сиздердин эмнеңиздер болот? Чүй Баяны газетасынын кабарчысы Айнура Ошондо эле биздин ушул бүгүнкү эмнеге жакшы өзүнүн салымын кошкон Назгүл деген кызыбыз Нурманбетова кетип келиңиз. Сайрам Колова. Жайыт мал жана балык чарба департаментинин директору Урматбек Мырзакматов долбоорго катышкан бардык жалпыга маалымдоо каражаттарынын дарегине ыраазычылыгын билдирди. Ушу сиздердин жанагы гезит аркылуу, радио аркылуу, телевидение аркылуу бергенден кийин бизге дагы көп кайрылуулар болот. Ошол кээ бир маселелер боюнча дагы ушундай бир маалыматтык иштерди кеңири алып барсаңар биздин элдерге, биздин жайыт пайдаланчуларга мындай түшүнүктүү көп маселелер ошол камтылыптыр, ошол жакшы болду деп айыл өкмөттүн башчылары айрыкча ошол жергиликтүү кеңештин депутаттары ушул кайрылышып атты. Ошондуктан сиздерге чоң рахмат, ишиңиздерге ийгилик. Жайыттарды жана мал чарбачылыкты башкарууну жакшыртуу долбоорунда тендерди Spotan Consulting компаниясы жеңип алган. Бул жаш компаниянын түзүлгөнүнө 2 жыл болгону менен өздөрүнүн профессионалдуулугу менен тендерди утуп алган. Мы рассказывали о том, как правильно управлять пастбищами. Биз жайыттарды кантип туура пайдалануу керек экендигин, ошондой эле жайыт комитети өздөрүнүн ишин кантип пландап жаткандыгын жайылтып турдук. Темалар ар түрдүү болчу, бирок биздин жана адистердин көз карашы боюнча эң негизги 11 актуалдуу теманы тандап алдык. Алар ветеринардык, малга кам көрүү, жайыттарды жандандыруу, жайыттардын такырлануусун алдын алуу жана экологиялык маселелер. Уход за животными это пастбище. Жайыттарды жана мал чарбачылыкты башкарууну жакшыртуу долбоору ушу менен гана токтоп калбастан 2019 жылга чейин улантылмакчы.